рахмат урматтуу аида камчыбековна урматтуу тилек мырза минсельхоздо канча киши иштейт жалпы сегиз жүз сексен сегиз киши моп ушуменен биргеликте мына бүгүн коллегаларымды мен колдойт элем жалгыз келип канча мына суроого жооп бере албай калып атасыңар жалгыз келгенде мына жаштык кылып мен кыйымын деп жалгыз келип отурасыз суроолорго жооп бере албай атасыз адистер гана. анан жооп бергенде абайласаңыз от тридцать лет грабили деп силерден келген мурун министрлер жыйырма сегиз жыл грабили анан жыйырма беш деп ким грабит эткен жогорку кеңешти кичине уважать этиш керек жогорку кеңешке айткан жокмун да ким грабит этти анда айткыла эми жалпы системада ушундай учурлар бор система болсо мына сиз системаны улантып атасыңар жаңгыз келип жооп бере албай атасыңар алтынчы созывтун депутаттары сиздин жаштыгыңызга карабай сиздин опытыңыздын жоктугуна карабай министр кылып шайлап поддержка кылган туурабы демек Ә, мамиле түзүк деп айтсак болот да а эмне үчүн анда 28 декабрда сіз супер инфого интервью беріп атып алтын созун депутаттарын чимкирик деп атадыңыз кайсы кылган жамандыгы үчүн қайсы кылган жакшылыгы үчүн савай айлық өкмөтүнүн башысы Мұнарбек сайпиддиновдун бөгөт чарасы қаралып ал үй қамағына чықты. мындай чечим бүгін 13-ші январда ош шаардык соту қабыл алды сайпиддинов эки ай бою саат жыйырма экиден таңкы чейін чейин үйдөн чықпашы керектиги көрсөтүлгөн белгилей кетсек соттың имаратына керер алдында сайпиддинов күнөөсүн мойнуна албай турганын билдирген он биринчи январда укмк сайпидиновду кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча кармаган иликтөөнүн жүрүшүндө савай айылындагы мектептин спорт залын курууда жалпы суммасы бир миллион сомдон ашык суммага аткарылган жумуштун көлөмү ашыкча көрсөтүлгөнү аныкталган ошондой эле мунарбек сайпидинов айрым жооптуу адамдар менен биргеликте көрсөтүлгөн объектти сапатсыз аткарылган жумуш менен пайдаланууга беришкен булак элдик медиа депутаттарды жемкирик деп атаған тилек токтогазиевти эл өкілі жемеге алды эмне үчүн алтыншы чақырыштын депутаттарын чемкирик деп атадыңыз Бұл туралы депутат замирбек эсенаманов бүгін 13-ші январда жоғырқы кеңештин жыйынында айыл чарба жана мелиорация министрі тилек токтогазиевден сұрады. Сіздің құрағыңызға жана тажрыйбасыз екендігіңізге қарабастан. Біз сізді министр қызматына бекіттік. бирок эмне үчүн 28 декабрда кестердің бирине берген 6-ші чакырылыштын депутаттарын чимкирлик деп атадыңыз Қайсықылған жамандығы үчін қайсықылған жақшылығы үчін деді депутат мындан сырткары сиз қарақшылар деген сөзді дагы айттыңыз Сіз министрсіз айыл чарбасынын тағдырын чечесиз көчөдө адамдар арғандай сүйлей алшат. алышат бирок мамлекеттик өзінің өзүнүн этикасы бар Сіз өз деңгээлиңизди көрсөтөсүз ушул маселени еске алыңыз деп кеңеш берді депутат жыйындын жүрүшүндө депутаттар айыл чарбасын өнүктүрүү жөнүндө маселени қарашты, анда жеке агрономдар жөнүндө пункт киргизилген парламент бул маселени бері берүүгө жөнөттү тилек мырза айтсаңыз алтынчы созов сизди министр кылып шайлаганда поддержка кылды беле суроо берилбейт бул жерде талкуу оюңузду айтсаңыз суроо берсе болбойт талкууда аида камчыбековна аида камчыбековна регламент боюнча кетейли оюңузду айта бериңиз суроо жер суроо мен суроо берген жокмун ушунун тегерегинде сөз болгон жатат уланта бериңиз анда суроо берип атпайсызбы перерывать этпеңиз мен айта тұрған сөзім бұл. Алтыншы созықтың депутаттары сіздің жаштығыңызға карабай сіздің опытыңыздың жоқтығына карабай министр кылып шайлап поддержка қылған туурабы демек ә, мамиле түзігіле деп айтсақ болады да а анда 28 декабрда сіз супер инфого интервью беріп атып алтын созыв депутаттарын чимкірік деп атадыңыз Қайсы қылған жамандығы үшін, қайсы қылған жақшылығы үшін. Құшыл жолды мен айтпайын дедім эле Бүгінгі күндө грабители деген сөзі де айтып кеттіңіз. Сіздің атаңыз менен тең кішілерге, алар балким о дүйінеден өткен. Сіз бүгін министерсіз, мамлекеттин айыл чарбасынын тағдырын чечип аткан адамсыз жигитсиз Толып тұрған мезгіліңіз. көчөдө баяғы қиқырық башқача болот государственный служащий этике да бар элдин арасында канчалык өзүңүздүн ә, мынчалык деңгээлиңизди көрсөтсөңүз ошончолук жумшак болуш керек көріп. мен бул сөзді айтпайт элем бир жолу айтууга туура келип атат себеби сиздин баса турган жолуңуз али алдыда ушуга байланыштуу бере турган суроолорду берген жоқпыз, ушуну эсиңизге алып койсоңуз деген сураныч зергер бұйым сатқан дүкен көп аял алууну жарнамалаган ролик шығарды. алтын зергер бұйым сатқан дүкендің жарнамасында үч келін, өздерінің байынан алған белектері менен Бұл бұл роликти холдингдин кожойкеси антонина бабасюк өзінің инстаграм баракчасына жарайлаған. белгилей кетсек Қырғыстанның мыйзамы бойынша бир эле учурда бир никеге салынат роликте үч келин бири бирине зергер буюмдарын көрсөтүп мактанышат улуусу биздин байыбыз силерге караганда мени көбүрөөк жакшы көрөт карагылачы кандай кооз жасалгыларды мага белекке берди деп айтат ага кичүүрөөөгү эми сиз улуу аялсыз да деп жооп берет аял анда да токтоно албай кимге эмне белек бергенин сурап акырында биздин бай таң калдырганды билет деген чечим чыгарат алтын зергер сатқан дүкендер түйіндерінің неесе антонина бабаюктун инстаграмда 1 миллион катталуучусу бар Бұлақ кактус кеч. жогорку соттың түрайымы гүлбара қалиева қылмыш ишинен кутулуп кетеби жогорку соттың түрайымы гүлбара калиева үшінің сұрағына барбай арғайсы шылты менен амалданып емнені эмнени билдирет кызмат пайдыланып пайдаланып кылмыш ишинен укмк болсо калиеванын тергөөнү тоготпой атканын расмий жарыя кылды аягы кандай бүтчүдөй деген суроону жарандык активист урмат акуновго узаттык жогорку соттун төрайымы гүлбара калиевага карата укмк кылмыш иши козгогонун ал болсо тергөө сурагына келбей ар кайсы шылтоолорду айтып мага кагаз келген жок деп бир жерде айтып дагы бир жерде мен больничныйдамын эмне сурак кайда ким кылмыш ишин козгоптур дегени биринчиден бул соттун өзүн билемдиги колуңардан эмне келет дегендей моюн толгоосу тоготпоосу ал эми экинчиси шайлоо бүткөнгө чейин бул маселени чоюп туруусу ар кыл шылтоолорду айтып жоокалатуу оюндары ортодон чыгып туруусу дегендей эле кеп а чын чынында президенттик шайлоо бүтөрү менен бул шоу токтоп калат сотторго карата мындай маселелер көтөрүлбөйт ушул күндөрү соодалашуу жүрүп жатканын чала бучук угуп калган жайым бар мүмкүн андай эместир убакыт бар жакында баары ачыкка чыгат дейт ал маалымат булагы назар ньюс kg он жети жүк ташуучу автоунааны кыргызстандан чыгарбагыла ичинде алтын дейт депутат депутат аккулу бердиев чоң алай районундагы алтын кен компаниясынын контрабандалык концентратында алтын бар төрт тонна чийки зат он жети жүк ташуучу автоунааны кыргызстандан чыгарбоону суранды бул тууралуу ал бүгүн он үчүнчү январда жогорку кеңештин жыйынында билдирди депутаттын айтымында ал көрсөткөн он жети жүк ташуучу концентрат эркештам кө жүк ташуучу унааларда төрт тонна чийкизат бар алар буга чейин кармалган ал эми экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы иш козгогон аларда жасалма документтер бар лицензиялар боек менен оңдолгон бул унааларда төрт тонна жүк бар мындай система уланууда бардыгы контрабандалык жол менен өтүп жатат эки унаа өтүп кетти деп жатышат аларды өлкөдөн чыгарып кетип жатышат эл үчүн эч кандай пайдасы жок деди депутат булак факт к урматтуу төрайым урматтуу алмазбек акунжанович мында мен бир срочный эмени айтып коеюн мынабу чоң алай районундагы алтын кенден баягы он жети фура алтынды жүктөп фиктивный документ менен он жети машина алтындын концентратын жүктөп тиги эркештанын таможняда қармалып тұрат, бір-екі машина өтіп кетті дейді. Документі фиктивный баяғы лицензиясыны краска менен оңдогон мен таможняга да чалып айттым Семетеевке. ушуну ә, алмазбек акунжанович срочның срочном порядке бұға финполиция фин полиция жапыкеев иш козгогон ушул баягы чешіме чечими чыккыча машиналар алтын менен примерно тоннасы төрт тонна деп атат он жеті машина баягы концентрат алтындын концентраты ошону токтотсоңуздар ушул баягы системага түшүп калган нерсе дагы эле уланып атат мурдагы бийликтин мезгилинде системага түшкөн азыр дагы ушул продолжение болуп атат бул баягы өкмөт үчүн дагы эл ә, үчүн дагы эч кандай пайдасы жок зыян болуп контрабандандай болуп эле чыгып кетип атат урматтуу алмазбек акынжанович ушуну срочном порядке токтотуруп бериңиз рахмат акча үчүн улгайган аял менен кишини өлтүргөн бишкекте эки адамды өлтүрүүгө шектелген киши кармалды бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти экинчи январь күнү кечинде чыңгыз айтматов проспектисинде жайгашкан көп кабаттуу үйдөгү батирден кыйнап өлтүрүлгөн жетимиш үч жаштагы кишинин сөөгү табылган анын төш жагына бир нече ирет бычак сайылган адам өлтүрүү фактысы боюнча тажрыйбалуу тергөөчүлөр иштеп шектүү катары кырк жаштагы мурда соттолгон кишини кармашкан ал өз көрсөтмөсүндө өткөн жылдын жыйырма тогузунчу декабрында батирге кирип үй ээсинин акчасын алып кетүүнү көздөгөнүн билдирген айтымында карыган кишини бычактап бирок акча таппай койгондуктан банктык картасын алып кеткен шектүү бычакты кайда катканын көрсөтүп үйдүн ачкычын ыргытып жибергенин билдирген бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы тергөө маалында шектүү дагы бир адамды өлтүргөнүн мойнуна алган сокулук районунун алтымыш жети жаштагы тургуну курмандыгы болгон улгайган аял жыйырма бешинчи октябрдан бери дайынсыз жоголгондордун тизмесинде эле колго түшкөн киши эки миң жыйырманчы жылдын октябрь айынын аягында аялдын акчасын алуу үчүн башка чапкан натыйжада ал мүрт кеткен киши аялдын сөөгүн белогорка айылындагы тоого алып барып өрттөп салган дешти милициядан шектүү бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди милиция ал мындан башка дагы кылмыштарга тийиштиги бар болушу мүмкүн экенин болжоп жатат булак спутник kg айдай күндөй жетекчи элеңиз эми биз кантебиз деп эч ким кошоматтанган жок телеканалдын асманын мен тиреп турат элем эми мен кетсем ал асман түшүп кетет деп мен керсейгеним жокмун деп бешинчи каналдын мурдагы жетекчиси эрнис Каязов өзүнүн кызматтан кетишин социалдык тармактагы баракчасынан билдирди ошондой эле кыязов мындан ары да өлкөгө элге колдон келишинче ак кызмат кылаарын айтты бир айдын ичинде кыргызстанда жыйырма миңге жакын жаран id паспорт алып алардын жарымы улутун көрсөтүштү бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматы билдирди белгилей кетсек жогорку соттун конституциялык палатасынын чечимине жана өкмөттүн токтомуна ылайык он бешинчи декабрдан баштап негизги жарандык документке улуту деген графа кайрадан киргизилген маалыматка ылайык бир айдын аралыгында өлкөдө он тогуз миң төрт жүз элүү бир улуттук паспорт даярдалган анын ичинен он миң бир жүз элүү үчү улутун көрсөттүрсө калганы коштурууну каалаган эмес улуту деген графа жарандын өз каалоосу менен id паспортто көрсөтүлөт аны кошуудан баш тартып эки миң он жетинчи жылдагы үлгүдөгү документти да алса болот булак спутник kж